Өлкөдөгү болуп жаткан акыркы маалыматтар жана кызыктуу фактыларга токтолуп, түз эфирде жаңылыктар маалымат программасы кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач алдыда кыскача түрмөк. Абактан бошотулган мурдагы президент Садыр Жапаров Атамбаевдин эркиндикке чыгышы боюнча үн катты. Ак Буура дарыясынын жээгин бекемдөө боюнча козголгон кылмыш ишин УКМК тергеп жатат. Электр энергиясынын тарифин жогорулатуу сунушталууда. Туркияда мончоктой тизилип турган кыргыз боз үйлөрү сыймык жаратууда. Заң урбаган, телефон чалбаган адам калбады. Кыргызстандын жакшылыгын биздин акымдар, губернаторлор, ички иштер министрлиги бизге чалып шундай ыраазычылык берди дечи. Биз аябай ыраазыбыз. Эми бүгүнкү күндөгү негизги окуя кабарларды мен Зайырбек Чуманалиев тааныштырам, бизден алыстабай туруңуздар. Абактан бошотулган мурдагы президент Алмазбек Атамбаев дарылануу үчүн чет өлкөгө чыгып кетти. Экс-президент Кой-Таш окуясынан бери темир тор артында туура 3 жыл 5 ай отурду. Атамбаев түрмө өзгөрткөнүн айтып, бийликте тургандыгы катачылыгы үчүн журналисттерден кечирим сурап, кыргыз элине ыраазычылыгын билдирди. Ал ортодо өлкө башчы Садыр Жапаров Атамбаевдин эркиндикке чыгышы боюнча үн катты. Кененирээк кабарчыбыздын сюжетинде. Elime abdan razımın, karapayım, Kırgız eline ming mertebe rahmat açsa olot. En kıyın gündörde menin үй бүлөмдү колдоп атты. Дээрлик 3,5 жылдан бери камакта жаткан мурдагы мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев кечээ эркиндикке чыкты. Атамбаевдин кылмыш иши боюнча соттук коллегия жаңы ачылган жагдайларды эске алуу менен Крим төбөл Азиз Батукаевдин абактан кое берилишине байланыштуу чечимди жокко чыгарганы себеп болду. Соттук коллегия ишти жаңыдан кароо үчүн 1-май райондук сотуна жөнөткөн. Райондук сот экс-президенттин чет өлкөгө чыгып дарылануусуна уруксат берген. Алмазбек Атамбаев өзүнө тагылган айыптарды ошол учурдагы саясий буйрук деп атап, кылмышка тиешеси жок экенин билдирди. Эми мындайды, алардын деле баары эртели кеч жокко чыгарылат, мен ишенем да. Эртели кеч, даже бир оюндар кетип чыкпай калса, баары эртели кеч мезгил, тарых өзү чыгарат. Мунун баары калп калат, ишенип коймун. Мен эч качан жооп бергенден коркпойм. Мени соктогондор эртели кеч өздөрү соттогон. Çıktım da men açık aytkanda işim bey turgam çıgarmачы бүгүн деле келбегиле дегем үйдөгүлөргөчү. Келбегиле анткени 20-жыл ушун алганда. Жогорку соттун чечимин албай кылып туруп анан мени чыгарбай койгондо. Мен ошондой эле болот деп ойлогом ачык айтканда. Кудайга рахмат. Ну, мамиле мындай да. Жаңы бийлик келгенде болбойт, түрмөдөн деле мамиле башкача болгондо, шарттым өзгөргөндө, жок дегенде одиночка эмес. Жок дегенде момундай шоу кылып айтты за стеклом деген. Атамбаев Кой-Таштагы үйүндө журналисттердин суроосуна жооп берип, бийликте турган мезгилдеги катачылыктарын моюндап, маалымат каражаттарын сотко берген үчүн өкүнгөнүн билдирди. Мурдагы президент абактан чыгышына Садыр Жапаров менен Камчы Өкташиевдин туура мамилеси таасир эткенин дагы ачыктады. Атамбаев эми саясатка аралашпай турганын, түрмө өзгөрткөнүн жашырган жок. Это особенно ощущаешь в тюрьме, потому что есть люди, от которых семья там или дети, или жена, или родители отвернулись, есть и такие. Это большая трагедия. Я видел... Мени чынында түрмө өзгөрттү. Жашоонун баркын билип, көп кыйынчылыктарды өткөрдүм. Мен журналисттердин баарына ыраазычылык билдирем. Мен дачасы боюнча айрым маалымат каражаттарын сотко берген элем. Азыр ошол үчүн өкүнөм. Мен ал кезде президент болгонум үчүн сотко бербешим керек экенин эске албаган экем. Анткени соттор күчтүүлөрдүн пайдасына гана чечим чыгарарын өзүм көрдүм. И журналистам скажу откровенно, потому что даже те журналисты, на которых я, не подумав, подавал в суд за эти дачи злочастные, ну, это на самом деле была неправда, но
Ал арада президент Садыр Жапаров Атамбаевдин абактан бошотулганы боюнча пикирин билдирди. Өлкө башчысы соттун чыгарган чечимине баары баш ийип, мыйзам менен жашаганды үйрөнүшү керектигин белгиледи. Президент душманынын дагы түрмөдө жатышын каалабай турганын, кечиримдүү болуу керектигин айткан. Сот менен укук коргоо органдары чечтиби? Демек, соттун чечимине баш ийишибиз керек. Былтыр дагы октябрь окуясы, мектеп салганы, чет өлкөнүн жарандарына паспорт берген кылмыш иштери боюнча сот актаган. Анда деле соттун чечимине макул болушубуз керек дегенбиз. Мен душманымдын дагы түрмөдө жатышын каалабайм. Кудай пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга мен дайыма кечиримдүүлөр, мен сабырдуулар тараптамын деп айткан экен. Кечиримдүү болушубуз керек. Биз Кудай жолунда болсок, бардык иштерибиз дайыма алдыга жылат. Түрмөгө камалып калышы өзү айтып атпайбы, менде күнөө жок деп. Эми күнөөсү барбы, жокпу, аны эми тарых келечеги чечет. Бул азырынча күнөөсү болсо дагы биздин президент тарабынан айкөлдүк кылды да. Айкөлдүк кылып, аны боштондукка чыгарып жиберди. Эгерде дагы бир башка президент боло турган болсо, мен билбейм, муну чыгарат беле, чыгарбайт беле. Анткени ушул Садыр Жапаровдун ата-энеси каза болгондо, уулу каза болгондо кандай кордуктарды көрдү түрмөдө. Даже моюнуна чейин кестиришти го, туурабы? Эми ошолорду ойлоп туруп, айкөлдүк кылып чыгарып койгон биздин президентке чоң рахмат. Анткени эл ушуну күтүп аткан. Эл, көпчүлүк эл Атамбаевдин камакта отурганын жактырган жок. Анткени аздырбы көптүрбү Атамбаев 6-7 жыл мамлекет башкарды да. Эми катасыз адам болбойт. Кыргызстандын 2 жолку премьер-министри, убактылуу өкмөттүн төрагасынын 1-чи орун басары жана 6 жыл мамлекетти башкарган мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 2019-жылы Батукаев иши боюнча камалган. Экс-президентке 2020 жылы Кримтөбөл Азиз Батукаевди түрмөдөн мыйзамсыз бошотуу, коррупцияны уюштурууга айыптуу деп 11 жыл 2 айга эркинен ажыраткан болчу. Абактан чыккан Атамбаев бүгүн эртең менен Дубайга учуп кеткен. Андан ары учак которуп Испанияга дарыланууга барат. Абдумалик Базарбаев, Виктор Мойдонов, Ош ТВ. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Оразайым Нарматованын үй камагындагы мөөнөтү узартылды. Бул тууралуу соттун маалымат кызматы кабарлады. Бишкектин 1-май райондук сотунун 15 февралдагы токтомуна ылайык Нарматовага карата үй камагы түрүндөгү бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү 20 апрелге чейин узартылды. Оразайым Нарматова 30 январда саламаттыгына байланыштуу үй камагына чыгарылган. Ал ооруканада дарыланып жатканы маалымдалган болчу. Нарматовага кылмыш кодексинин 36-278 беренесинин массалык башаламандык уюштурууга даярдык негизинде айып тагылган. Президент Садыр Жапаров Кавар агенттигине курган маегинде Кыргызстандагы көп кабаттуу үйлөрдүн сапаты тууралуу суроого жооп берип жатып, бул тармакка көзөмөл акыркы 2 жылда гана күчөтүлгөнүн билдирди. Айрыкча акыркы 10 жылда салынган көп кабаттуу үйлөрдүн кандай салынганын бир Кудай өзү билет. Эгер кулап калса, анда жашаган адамдардын убал сообу ошол үйлөрдү салган адамдардын, буга чейинки мам курулушка тиешелүү архитекторлордун абийиринде калат. 2020 жылдан бери көп кабаттуу үйлөрдү куруу боюнча иштерди иретке салып келе жатабыз. Көзөмөлдү күчөттүк. Кече жакында мамлекеттик курулуш мекемесин реформа кылдык. Мындан ары бир теризе болот. Архитектураны Бишкек шаарынын мэриясынын карамагына берип, Бишкектин ичиндеги курулуштарды иретке келтиргиле дедик. Президент Жапаров 2020 жылдан бери Бишкектин ичиндеги көп кабаттуу үйлөрдөн 64 пәтер мэрияга алынганын, алар мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу туракчага кезекте тургандарга 20-25 жылдык мөөнөткө берилип жатканын айтты. Ошондой эле Бишкекте 74 көп кабаттуу үй мыйзамсыз салынганын, жерлери трансформациядан өткөн эмес деди. Президент мындан ары башаламан курулуштар болбосун жана жаңы салынып жаткан көп кабаттуу курулуштардын сапаты толук мамлекеттик көзөмөлүнө алынаарын билдирген. Акбура дарыясынын жээгин бекемдөө боюнча козголгон кылмыш ишин УКМК тергеп жатат. Учурда курулуштук экспертиза дайындалды. Ага карабай, Ош шаардык мэриясы быйыл 1 жылдан бери токтоп калган Акбура дарыясынын жээгин көрктөндүрүү ишин кайрадан баштоону пландап жатат. Ага кала казынасынан 60 миллион сом каралууда. Курулуш департаменти көрктөндүрүү иши жазында жанданышы мүмкүндүгүн айтууда.
Мындан 2 жыл мурда менин артымда турган дамбанын капсуласы салтанаттуу түрдө салынып, Акбора дарыясынын жээгин көрктөндүрүү иштери башталган. Бирок биринчи этап бүтпөй жатып, курулуш иштери дээрлик 1 жылга токтоп калды. Ош шаардык мэриясы токтоп калган курулушту көрктөндүрүү иштерин кайрадан жандандырууну көздөп жатат. Ал үчүн шаар бюджетинен 60 миллион сом бөлүү пландалууда. Акбора дарыясынын жээгин көрктөндүрүү 35%га аткарылгандан кийин токтоп калган болчу. Ал арада тендер ишине байланыштуу кылмыш иши козголгон. Бүгүнкү күндө иш УКМК тарабынан тергелип жатат. Учурда курулуштук экспертиза дайындалган. Анын жыйынтыгы менен тендердеги мүчүлүштүктөргө ким жооптор экени белгилүү болорун облустук прокуратурадан билдиришти. Экспертизанын жыйынтыгын тергөө органдары күтүп жаткан убакыт. Тергөөнүн ушул тергөө органына мисалы соттук курулуш экспертизанын корутундусу келгенден кийин бул иш боюнча юридикалык баа берилет деп айтып кетебиз. Бул тууралуу Ош шаардык кеңешинин сессиясында дагы маселе көтөрүлдү. Эл өкүлү буга чейин коротулган 120 миллион сомдун чоо жайын шаардык прокуратурага текшерип чыгуу сунушун айткан. Мында эсептөө палатасы тарабынан текшерүүлөр жүргүзүлгөндүгү белгилүү болду. Таштар тизилип койдум, фрөрү эмне болуп атат бул иш боюнча иштер жүрүп атабы же жүрбөй атабы? Мындай шаарыбыз, Акбурабыз мындай каналга айланып баратат да. Бир жакшы Акбурабызды бузуп салдыңар. Же таштар тизилген бойдон кала береби? Максатбек Бөрөбаевич, ушул боюнча жок, саман сатылыш. Мен сизге суроо берген жокмун, ошол ушул боюнча качан акча бөлүнөт, эмне болот? Буга бөлүнгөн эмеспи акча? Акча бөлүнгөн эмеспи? Акча бөлүнгөн, бөлүнбөй келген. Быйылкы бөлүнө турган акчаны мэр өзү обещать этти. Убакыт токтотуп койсоңуздар. Эртең биринчи мына неме бүткөндөн биринчи этабында канча акча бөлүндү? Биринчи этабында канча акча бөлөбүз деп атат. Жок, биринчи этабында канча акча бөлүндү? Прокуратура ошону бир териштирип чыксаңыз, 120 миллион сомдук иш жүрдүбү же жүрбөдү? Менин оюмча бул дураку даже ясно. Таштар тизип койгон, бул 120 миллион сом эмес. Это ясный откат денег болуп калды. Эсептөө палатасы текшерип кеткен актылар бар. Урматтуу депутат, мен кыска айтып кетейин. Бул боюнча шаардын прокуратурасы тарабынан кылмыш козголуп, тергөөсү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Ош шаары жана Ош областы боюнча башкармаларында тегилип жатат. Белгилей кетсек, көрктөндүрүү иштери кылмыш ишинин козголушунан эмес, каражат маселесине байланыштуу токтоп калган. Ири долбоорду соңуна чыгарууда шаар казынасынан сырткары республикалык бюджеттен да колдоо керек. Азырынча кала бийлиги 60 миллион сом бөлүп, курулуш иштерин жаз айларында жандантууну көздөп жатат. Буюрса, быйыл ушу жаз айларында бул долбоордун курулушу жанданат. Жанданып, акча каражаты үзгүлтүксүз чечилип турса, пайдаланууга беребиз деген ниетибиз бар да. Долбоордун баштапкы баасы 251 миллионго бааланган. Бирок андан бери 3 жылдай убакыт өтүп, курулуш материалдары дагы бир топ кымбаттады. Азырынча долбоорду 2 жыл мурда тендерден утуп алган Капитал курулуш жоопкерчилиги чектелген коому улантаары айтылууда. Ал эми каражаттардын суммасы кайрадан эсептелиши мүмкүн. Баалардын көтөрүп кеткенине байланыштуу өкмөттүн токтому чыккан. Эми ал токтом менен да биз тыкыр таанышып көрүшүбүз керек. Ал токтом буга чейинки долгостройлор бар, 2015-16 жылдардан бери бүтпөй турган жашоолорго колдонуп жатабыз, азыркы мезгилдечи. Колдонуп жатабыз. Эми бул маселени биз карап көрүшүбүз керек. Анткени бул бир жери бар. Бул ал 2015-жылы Рублевский сметамен эсептелген, булар жаңы рик менен эсептелген баалар. Ошон үчүн буну биз тиешелүү адистер менен да бир карап көрөбүз. Долбоор боюнча дарыянын 2 жээги бекемделип, вело жол түшөт. Таш тамандар төшөлүп, жөө адамдар өтүүчү 10 көпүрө курулат. Мурдагы кала бийлиги Акбуранын жээги тасмадагыдай болуп өзгөрөт деп долбоордун эскизин жарыялаган. Кийинчерээк экологдор дарыянын табигый экосистемасы бузулбашы керектигин айтып, кеңешме өткөрүшкөн жана долбоорго өзгөртүүлөр киргизилмей болгон. Быйылкы жылга 60 миллионду бөлүп берип атат, ошо шаардык кеңеш макулдугун берди. Мурда 120 миллионго эч ким макулдук берген эмес. Аны өз алдынчалык менен эле бюджеттен ошол салып берип, ишти баштатып жиберген. Калган акчаны ошол АБР берет деген, ЭБР берет деген, же болбосо республикалык бюджеттен колдоо. Демек, баягы мен айтып аткан бекемделбеген бюджет да. Демек, ошол иш башталды. Бул бир жагы финансылык мыйзам. Акбура Оштун кан тамыры, шаардын так ортосун аралап өткөн дарыя жалгыз таза суу булагы. Ош шаарынын негизги сыймыгы болгон туристтик объектилердин бири. Анын жалпы узундугу 136 чакырым. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.
Кыргызстанда электр энергиясынын тарифин жогорулатуу сунушталууда. Энергетика министрлиги 14 февралда 2021-2025 жылдарга карата электр энергиясына орто мөөнөттүү тариф саясаты токтомун өзгөртүү сунушун коомдук талкууга чыгарды. Министрлик сунуштап жаткан өзгөртүү кабыл алынса, быйыл 1 майдан тартып калк үчүн 1 киловатт-саат тарифи азыркы 77 тыйындын ордуна 1 сом болот. Жогорулоо дээрлик 30% түзөт. Эгер 1 айлык керектөө 1,5 миң киловатт-сааттан ашса, 2 сом 16 тыйын болот. Мыйзам долбоорунун негиздемесинде айтылгандай, тарифти 1 июндан тартып жогорулатуу пландалып жаткан. Бирок Дүйнөлүк банктан грант алуу маселесине байланыштуу 1 майга деп сунушталууда. Калктын аз камсыз болгон катмарларына мамлекеттен жардам жана жеңилдетүү каралган. Азыркы тариф боюнча калк үчүн электр энергиясынын наркы 700 киловатт-саатка чейин 77 тыйынды түзүүдө. Андан ашса 2 сом 16 тыйын. Ишкана, мекеме, уюмдар үчүн өзүнчө тариф каралган. Чыгарылышыбызды түз эфирде башка жаңылыктар менен улантабыз. Бишкектен Туркиядагы жер титрөөдөн жабыркагандарга 7 тонна гуманитардык жардам жөнөтүлдү. Бул тууралуу Туркиянын Кыргызстандагы элчилигинен билдиришти. Жүк 14 февралда түнү Pegasus Airlines авиакомпаниясы менен 2 тонна, Түрк авиалиниялары авиакомпаниясы менен 5 тонна 850 килограмм жөнөтүлдү. Элчиликтин маалыматына ылайык актуалдуу болуп жаткан уктоочу баштыктар кирет. Эскерте кетсек, Бишкектеги гуманитардык жардам чогулткан борбор Жибек жолу 264 тарегиндеги борбордук мечитте жайгашкан. Туркияда мончоктой тизилип курулган кыргыз боз үйлөрү сыймык жаратууда. Бүгүн Туркиянын белгилүү телеканалдары кыргыздар курган шаарча боюнча маалымат берип, жылуу пикирлерин айтышты. Анда түрк эли боз үйлөрдүн кышында жылуу, жазында салкын, тез арада курулуп, көчүп жүрүүгө ыңгайлуу экендигине таң калып жатышкандыгын жашырышкан эмес. Түрк бийлиги боз үйлөрдүн шартын көрүп, анын ичине электр тогун алып кирип, сыналгы коюп, заманбап кылып жасалгылоону пландап жатат. Gönderdiği boz üyeler keçeden yapılıyor. Yazın sıcağı geçirmez, kışın da soğuğu geçirmez. Gündüzde güneşe bakmak adına çok önemli. Binlerce kilometre uzaklıktan Kırgızistan'dan geldi. Bu içine girersek de burada bir aile çok rahatlıkla barınabiliyor. Aynı zamanda toplam yaklaşık 20 kişi içerisinde. Бүгүн Туркиянын белгилүү телеканалдары кыргыз боз үйлөрү тууралуу маалымат даярдап, Кыргызстандан барган жардам өзгөчө болгонун баса белгилеп жатышат. Түрк эли боз үйлөрдүн кышында жылуу, жазында салкын, тез арада курулуп, көчүп жүрүүгө ыңгайлуу экендигине таң калып жатышкандыгын жашырышкан жок. Мында боз үйлөр чатырдан 1000 эсе артык болгону айтылган пикирлер жазылууда. Кандай сонун ата-бабаларыбызга окшоп жашаган Аллах ыраазы болсун кыргыз бир туугандарыбызга. Кудайым колдосун, кыргыз бир туугандарыбызга Аллах ыраазы болсун. Мен өзүм Азербайжандан болом, бирок азыр Казакстандан жазып жатам. Мына ошол чатырлар боз үй деп аталат. Кыштын ортосунда мештин жанында отурушат. Ушундай учурда боз үйдү колдонуу идеясы абдан жакшы. Кыргызстандык бир туугандарга салам. Бул күндөрү достук, бордоштук маанилүү. Аллах разы болсун кыргыз бир туугандарыбызга чатыр эмес үй берип жатышат. Раббим бардык түрк бордошторубуз менен биримдикте болуп, кайрадан бир дене болуп, ислам дини менен бекем болушубузду насип кылсын. Кыргызстандын жарандарына жана мамлекет башчысы Садыр Жапаровго Аллах разы болсун. Бир тууган түрк тилдүү мамлекеттери катары Түркия менен бирге болуусу жакшы сезим тартуулады. Боз үйлөрдү тегүү иштерин ыктыярчылар жана этникалык кыргыздар колго алган. Түркиянын ар кайсы шаарынан 100дөй мекендеш, 30дай вандык кыргыз атайын жардамга барышкан. Кыргыз боз үйлөрү тигилип бүткөндөн кийин аны көргөн түрк бийлиги анда жашагандарга электр жарыгын алып кирип, сыналгы коюлуп, заманбап шарттарды түзүүнү туура көргөн. Bizler болса 41 жылдан бeri Türkiye'de yaşayan Kırgızlardanбыз да, Памирдик кыргыздарбыз. Türk elinin atынан biz rahatçılık bildirебиз. Кыргыздын мамлекетибизге, Кыргызстандагы элибизге, бардыгы. Мага айыл өкмөтүм бизди тааныйт да, Türkiye. Мага заң урбаган, телефон чалбаган адам калбады. Кыргызстандын жакшылыгын биздин акымдар, губернаторлор, ички иштер министрлиги бизге чалып шундай раатчылык берди дечи. Биз аябай ыраазыбыз. Бул жакка биз Стамбулда жашаган кыргыздар жана Түркиянын башка шаарларында окуган студенттер, иштеген мекендештер менен жана вандык кыргыздар менен
волонтер болуп келдик. 140 жалпы боз үй тигилди. Белгилей кетсек, боз үйлөр зилзаланын очогу болгон Кахраманмараш шаарынын Борбордук стадионунда тигилди. Мында башкы консулдуктун кызматкерлери, кыргызстандык студенттер, Кыргызстан достук жана маданият коомунун жана кыргыз түрктөрү коомунун мүчөлөрүнүн эмгеги зор. Андагы иштерге тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев өзү көзөмөл кылууда. Ошондо жалпысынан эсептегенде 127 боз үй бул жакка келди. Могу жерге бир жашынакай боз үйлөрдүн шаарчасын куруп атабыз. Мен ойлойм ушу шаарчадагы өзүнүн кызматын аткарып, ушу 130 миң кураган үйлөрдүн жашоочуларын кабыл алат. Кыргыз боз үйү бир чети кооз, экинчи жагынан табигый таза, 100% колдун жумушу болгондугу менен айырмаланып турат. Буга чейин чоңдугуна жараша $1000 $30,000 чейин бааланып, чет өлкөгө сатылган боз үйлөр жасалган. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Бүгүн Совет аскерлеринин Афганистандан чыгарылганына 34 жыл толду. Бул татага карата Ош шаарында Афган согушундагы курман болгон жоокерлер эскерилди. Эскерүү аземине ооган ардагерлери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана Россия Федерациясынын консулу катышты. Иш-чарада курман болгон жоокерлерге багышталып Куран окулуп, аскери саясий окуянын тарыхый орду белгиленди. Салтка айланган эскерүү саамалыгы Афган согушуна арналып тургузулган мемориалдык комплексинде өттү. Кандуу согушка Ош шаарынан 751 жоокер барып, бүгүнкү күндө 363 ардагер калды. Ал эми Советтик Кыргызстандан жалпы 7000ден ашуун аскер жөнөтүлгөн. Анын ичинен 248 жоокер ооган согушунан кайтпай калган. Афганистандагы жарандык согушта өзүнүн интернационалдык милдетин аткаруу үчүн дээрлик 10 жыл бою кан кечип, согушуп келген советтик жоокерлер бул өлкөдөн 1989 жылы 15 февралда чыгарылган. Бүгүнкү күндө ооган ардагерлери социалдык жеңилдиктердин алынып салынганына нааразы. 72 жоокерибиз азыркы убакта ооруп жатат, төшөктө кыймылдабай, 4-өө рак оорусу менен, бир 8-и гемодиаз алат. Бул бардыгы Афганистандагы согуштун апатынан болгон окуядан кийинки көргөн окуялардан кийин бизде коомдук иштеп жылда бюджеттен 400 000 сом бөлүнүп берет эле. Аны бөлүнбөй турган кылып предписание жазып беришип, азыр только ушундай мероприятиялар өткөзүп коет. Кандай эскерүү, чай ичүү, бири-бири менен баарлашуу дегендерди атменен кылып коюшту. Мына эми куралдаш досторубуз ушул жерде достору менен жолугуп туруп, анан үйүнө тарап кетишет. Шаршемби күнкү берүүбүз ушулар менен соңуна келип жетти. Саламатта калыңыздар. Алдыда дүйнө кабарлары орун алмакчы. Бизден алыстабай туруңуздар.